Президент Сооронбай Жээнбеков өлкө аймактарына болгон иш сапарларын улантууда. Мамлекет башчысы 19 августта Нарын облусуна болгон 2 күндүк иш сапарын Кочкор районунан баштады. Анда 2,5 миң гектардай жаңы суат жерин өздөштүрүүчү ирригация долбоорунун жүрүшү менен таанышты. Анан ушул ирригация дегенибизге бизге аябай жагып атат. Таза суу деген жагып атат. Анан ирригация болбосо кайдагы эгин, кайдагы түшүм, кайдагы жашоо болот. Муныңызга чоң рахмат. Аябай көңүл буруп атасыз. Рахмат. Ошондой эле райондун ички жолдорун реконструкциялоонун жүрүшү сүттү кайра иштетүүнү соткасына 10-20 тоннага чейин жеткирүүгө, 100-150 жаңы жумушчу орундарын түзүүгө мүмкүндүк берүүчү жана Кочкор, Жумгал райондорунун фермерлерине сүт сатууга мүмкүнчүлүк түзө турган сүттү кайра иштетүүчү заводтун курулушу боюнча ири долбоорлорго күбө болду. Сен аркылуу элге кызмат кылыш. Ошон үчүн мына регионду өнүктүрүү деген маселе ушул энин. Болбосо каражатты мына булардан каражат алып келип туруп, ушул Кочкорго, Ат башыга, Алайга, Талашка, Баткенге, Көлгө, айыл жерге бериш маселен кайра иштеш, түшүндүңбү? Сенде балдарды издеп жүрөм мынакей. Буларды айткан издеп тапкыла деген. Тап, артына коолап жүрүп бергиле андай болду каражат иштеткен балдарды. Азыр берет. Өлкө башчысы Абердин Ангус пародасындагы уйларды Россия жылкыларын жана Гисар пародасындагы койлорду өстүргөн Сал М асыл тукум заводуна да барды. Аталган асыл тукум заводтун күлүктөрү ар кандай мелдештерде бир канча ирет байгелүү орундарды ээлеген. Мына айтып атам, атаңа ыраазы бол деп ушундай чарбаны кармап, ушуну бекемдеп, түптөп бардыгын тең. Мына асыл тукум заводу сен жеткизип азыр мына жылкы өндүрүп аттыр, карамал уйларды мына Америкадан алып келип, кисер койлорун өстүрүп аттыр. Бул эми өстүрүп аткан бир лөө үчүн эмес, бул эми жалпы Кыргызстандын элибизге, журтубузга ошол породалык составты анын жакшыртканга чоң салым кошот. Президент Атбашы Нарын райондоруна жана Нарын шаарына барды. Анда пандемия шартында санариптештирүү боюнча долбоорлорду ишке ашыруунун жана ички жолдорду оңдоп түзөөнүн жүрүшүн көрдү. Ошондой эле айыл чарба, кайра иштетүү, ирригация, медицина, билим берүү жана энергетикалык объектилер менен таанышты. İş сапарынын жүрүшүндө президент Сооронбай Жээнбеков көйгөйлөрүн айткан жергиликтүү тургундар менен да баарлашты. Мына 2 жылда айрыкча бул каражаттарды борбордук каражаттарды фонд болобу, банк болобу, бюджеттен болобу регионго айыл жеринде мына мен бурдум туугандар. Мына ушуга жетиштик. Бурулду азыр. Ал каяка кетет азыр? Айрыкча айыл чарбасынан өндүрүлгөн азык-түлүктөрдү кайра иштөөдөр жайына. Сүт, эт, жүн, тери, ошол жакта туризм мына келет. Курам деген жумушчу орун курам дегендердин баарына тең каражатты биз беришибиз керек. Ошондо ошол жерде эл токтойт, жумуш орун болот, салык түшөт ал жерге, бюджет көбөйөт, өзүн өзү жолмоңдойт. Мамлекет башчысы көтөрүлгөн маселелер эске алынарын, мунун бардыгы жергиликтүү бийлик жана тиешелүү мамлекеттик органдар тарабынан чечилерин белгиледи. Жыпара Дөөтказы кызы Автандил Бактыбеков СТБ. Вот, видимо, наша девочка, которую провожают замуж. Социалдык түйүндөрдө, кафе, ресторандарда дүркүрөтө той берип жаткан видеолор тарап жатат. Буга байланыштуу республикалык штаб өзгөчө кырдаал жана карантин режими алына электигин эскертет. Шаардык мэрияларга рейдтерди өткөрүүнү күчөтүү тапшырмасы берилди. Бул иштер Бишкекте активдүү жүрүүдө. Санитардык эпидемиологиялык нормаларды сактоо боюнча, особенно могул акыркы мезгилде пайда болоткан той аш өткөрүү маселелери боюнча дагы ишемби, жекшемби күндөрү шаарда, региондордо ошол маселелерди катуулап күчөтүп карагыла деп. Эл чогултуп той аштарды өткөрүү аймактарда дагы орун алууда. Премьердин айтымында региондордо иш мурдагыдай күчөтүлгөн тартипте жүрбөй калды. Бул болсо илдеттин кайрадан жайылышына алып келэрин айткан өкмөт башчы жумушту колго албаган жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө чара көрүлөөрүн эскертти. Мен акыркы мезгилде карап турсам, региондордо бир топ мындай бошоңдотуп жибердиңер жумушту. Кайсы бир жерлерде ошондой бошоңдоп кеткен жумуш болсо колго алгылагын кайра. Бир жерде могул маселелер кайра күчөп, кайра чечилбей дагы маселе чыга турган болсо, анда чара колдоно мына айтып коёюн.
Өкмөт башчы үймөйү кыдырып ооруп жаткандарды аныктоо иштерин үзгүлтүксүз жүргүзүү тапшырмасын берди. Анткени дагы деле илдеттин кесепетинен каза болгон учурлар катталууда. Өлүмдү токтотуунун үстүнөн иштешибиз керек. Бардык региондогулар оор, өтө оор ахвалдагы оорлордун ахвалын жакшылап карап, ар бирине индивидуалдуу түрдө дарылоо же болбосо ошолорду кароо боюнча жакшылап ишти контролго алыш керек. Штабтын жыйынынын соңунда тармактык мамлекеттик органдарга чет өлкөлүк жарандардын Кыргызстанга кирүү тартибин өзгөртүү маселелерин иштеп чыгуу, ошондой эле медициналык багыттагы объекттердин курулуш иштерин тездетүү тапшырмасы берилди. Автандил Бактыбеков, СТВ. Орловка шаарындагы жалпы дарыгерлердин практикалык борборунун имаратын капиталдык оңдоп түзөө иштери аяктап калды. Бүгүнкү күндө имараттын ичиндеги жумуштар дээрлик бүткөрүлүп, сыртын жасалгалоо иштери жүрүүдө. Аталган оорукана өткөн кылымдын 50-чү жылдарында курулуп, андан бери толуккандуу ремонт иштери жүргүзүлгөн эмес. Уже 80% жумуштар аяктап калды. Ичиндеги жумуштар бүттү, сыртындагы жумуштар калды. Бул негизи имарат бул 53-чү жылы салынган. Ошолдон бери бул капиталдык оңдоодон өтө элек болчу. Кудай мырза, бул жакында бүтөт деп биз ойлойбуз. Анткени биздин Орловка шаарыбызга бул абдан биз муктаж болуп атабыз, бул мекемеге больница керек. Оорукананы оңдоп түзөө иштерине республикалык бюджеттен 12 миллион сомдон ашык каражат бөлүнгөн. Жумушчуларга шарттар түзүлүп, иштери үзгүлтүксүз жүрүүдө. Ремонт иштерин август айынын соңуна чейин жыйынтыктоо пландаштырылууда. Медициналык мекеме 30 орунга ылайыкташып, балдар, хирургия жана жугуштуу оорулар сыяктуу бөлүмдөр бар. Өткөн жумада өкмөт башчысы аталган жайга барганда тийиштүү ведомстволорго оорукананы зарыл жабдуулар жана тез жардам унаасы менен камсыздоону тапшырган. В общем, целая Орловка рассчитана на 30 коек. Орловка шаарындагы жалпы дарыгерлердин практикалык борбору 30 орунга ылайыкташкан. Оорукана 1953 жылы колдонууга берилип, ошол бойдон толуккандуу ремонт иштери жүргүзүлбөптүр. Эми болсо оңдоп түзөө иштери жыйынтыкталса, дарыгерлер үчүн да, бейтаптар үчүн да жакшы шарт түзүлөт деген ойдомун. Кемин шаарында жаңы үй-бүлөлүк дарыгерлер тобунун имараты курулуп жатат. 20 орунга ылайыкташкан мекеме колдонууга берилсе, шаардын бул аймагындагы тургундарга сапаттуу медициналык кызмат алуусуна шарт түзүлөт. Араб фондунун колдоосу менен курулуп жаткан имараттагы жумуштар 10 күн ичинде жыйынтыкталып, аны күндүзгү стационар катары колдонууга берүү пландалууда. 15 күндүн ичинде бул толуу менен иштерин аяктап бизге өткөрүп беришет. Бул үй-бүлөлүк дарыгерлер борборуна өткөрүп беребиз дагы. Бул жерде күнүмдүк стационар кылганга азыр пландалып жатат. Жалпысынан биз 20 орундук болот. Азыркы убакта Кемин маданият үйүндө күнүмдүк стационар ачылган, адамдардын саны азайды. Эми ошол жакты маданият үйүн мына как раз өзүнүн багытында турган бул курулуп жаткан жаңы курулган имаратка күнүмдүк стационар ушул жака көчөбүз деген ойлорубуз болуп турат. Коронавирус пандемиясы медицинадагы мүчүлүштүктөрдү ачыктады. Аталган тармакка жетишерлик деңгээлде көңүл буруп, ооруканаларды жаңылоо, зарыл жабдуулар менен камсыз кылуу негизги маселе болуп калды. Бул багытта Кемин районунда дагы бир катар иштер аткарылууда. Биз ушу кышкыга даярдык көрүү максатында бүт саламат сактоо мекемелерин толук капиталдык оңдоодон өткөрүү боюнча районубузда байма-бай иштер жүрүп жатат. ФАПтарыбыздын капиталдык оңдоосу ошол жака бир саламат сактоо медициналык баягы систерди, дары дармектерин 3-4 айлык корлору уже биз топтоп алдык. Ошондой эле айта кетсек, ар бир айылыбыздагы ГСУлардын дагы толук кандуу көңүл бөлүнүп жатат. Коронавирус инфекциясынын жайылышына каршы күрөшүү алкагында пайдалануудан чыккан айрым облустук ооруканаларда капиталдык ремонт өткөрүү чечими кабыл алынган. Премьер-министр Кубатбек Боронов иштерди өз мөөнөтүндө жана сапаттуу бүткөрүү керектигин айтып, жарандарга ыңгайлуу шарттар болушу керектигин эскерткен. Автандил Бактыбеков, Тилек Дайырбеков, СТВ. 15 августта Аламүдүн дарыясына 26 жаштагы кыз агып кеткен. Ошондон бери өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери тынымсыз издөө иштерин жүргүзүп келет. Экинчи группа Аламүдүн району 26. Учурда Аламүдүн дарыясы топтолгон жайда куткаруучулар 3 топко бөлүнүп иш алып барууда. Бири кайык менен суунун терең жеринде издөө иштерин жүргүзсө, башкасы жээктерин карап жатышат. Суучулдардын айтымында аталган жайдын алды бүт, саз, балыр болгондуктан иш кыйла татаалдашууда.
Азыркы маалда ушул только суларга көлмө көлмөлөргө эле гана чүгө балабастар курулат, анткени деген ошол жерлерде гана бакы адамдын сөйгү болот деген негизде гана. Анткени шаар сууга деген биз түшө албайбыз. Анткени ал жакта деген шаар суу биздин дагы ден соолугубузга көбүрөөк зыян келип калышы мүмкүн. Биз эртең мененки саат 6'dan баштап кечки саат 18:00 чейинки убакытка чейин издеп атабыз. Жоголгон кыз 12 камина фес алуучу жайынан агып кеткен. Суунун агымы шар болгондуктан жанындагылар куткарып калган эмес. Күбөлөр кыздын денесин акыркы жолу окуя болгон жерден 1-2 чакырым алыстыкта көрүшкөн. Ал эми учурда ал кыздын жакындары дагы эле суунун жээгинде табылып калар бекен деген үмүт менен жүрүшөт. Бардыгы болуп 40 куткаруучу суучулдары баш болуп ушул теплый ключиден головной водозаборго чейин 20 чакырымдан ашык жерди издөө иштерин жүргүзүп жатат. Издөө иштеринде ушундай ар бир чоң таштарындан түйүндө түйүнөн кароо, ошондой эле эгерде мындай ылайык таштырган жер болсо суучулдарды сууга түшүрүү жумуштары жүрүп жатат. Жумуштун өтө оор болгон себеби бул Аламидин суусунун тоо суусу болгондугу, ылдамдыгынын чоңдугу, ошондой эле суунун көлөмүн бүгүн 25 кубка чейин көтөрүлүп жаткандагысы болуп атат. Сөөктү издөөгө ÖKM'den 40 куткаруучусу тартылган, деген менен алар үчүн деле бул сыяктуу агымышар сууларда иш алып баруу кыйла кооптуу. Андыктан ар бир жаран өз өмүрүнө өзү жоопкерчиликтүү болуп, эс алуучу жайларда этият болгону. Жалпысы 399 көлмө, сугат канал, ушундай эс алуучу жайлар 399'du biz su açı otkanı görgümüz de. Anın içinden biz 19 kana cerdi su açı şu kadar ılayıktı da tapkamız. Bu 16 basayın 3 gölme. Birok tülüke karşı arkadaşlar su açı şu anan üstünde çöğüp gedi olan. Ne gizle, calp ile carandarga kayırlarım. Bardık su açı şu da su kopsuzluğun saktı o gerek. Cöne koygana ereciler. Eğer de al gölme, eçkin izildep görbesi, tüyünde bağları var mı, terengdiği kanday, taşı kanday, кандай бактар бар ошону билбесе сууга түшүүгө тыюу салынат. Ошондой эле шаар аккан сууларга сууга түшүүгө тыюу салынат. Акыркы 7 айдын ичинде Чүй облусунда сууга чөккөндөрдүн саны 14 жеткен, бул былтыркыга салыштырмалуу 24 аз. Буга карантинде элдин эч жакка чыкпаганы себеп, ошентсе да акыркы 2 жумада эле 3 киши суудан ажал тапты. Жапарады Өтказы кызы Күмүшбек Коттубеков СТВ. Жайыл районунда 38 күндүзгү стационар ачылган. Окуу жылынын башталышына байланыштуу мектептерде жайгашкан стационарлар учурда жабылууда. Эгерде мындай жайларга муктаждык пайда болсо, башка мекемелерге ачуу боюнча штабтын буйругу бар. Учурда калган стационарларды кышка даярдоо жагы да каралып жатат. Жай мезгили аяктап, мына санаалы күндөрдөн кийин күз келет. Күздүн келиши менен суук күндөр суук түшө баштайт. Ошого да биз даяр болушубуз керек. Ошол күндүзгү стационарлардын жылытуу жылуулугуна бүгүнкү күндө биз басым жасап атабыз да. Эгерде ошол керек болуп калса, биз бейтаптарга дагы жакшы шарттарды түзүп беришибиз керек. Райондун башчысы Турузбек Ногоев мектептерде окуу жылына жалпысынан даяр экенин белгилейт. Жылытуу системалары оңдолуп түзөлүп, көмүр түшүрүлүп жаткан маалы. Жаңы окуу жылында жайылда баш аягы 2,5 миңдей бала 1-чи класска барары күтүлүүдө. Жалпысынан биздин райондун мектептери ушул билим берүү жаңы окуу жылына даярбыз. Бардык жылытуу системалары даяр, көмүрлөргө болсо жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында тендерлер өткөзүлүп, бүгүнкү күндө көмүрлөр мектептерге түшө баштады. 15 октябрга чейин бардык мектептерде көмүр түшүш керек, жылытуу системалары бардыгы даяр болуш керек. Ал эми райондогу айыл чарба багытына токтоло турган болсок, быйылкы жыл Чүйдүн батыш тарабында клубника, кооун, дарбаз өстүргөндөр үчүн өзгөчө жемиштүү болду. Анткени Казакстан менен Орусиядан келген кардарлар товарды калтырбай алып кетишүүдө. Натыйжада жергиликтүү эл кооун, дарбазды кымбат алып, клубника базарларда сейрек кездешүүдө. Быйылкы жылы башка жылдарга салыштырмалуу бул кооун, дарбазында баасы дагы эми жергиликтүү калк үчүн бир аз кымбатыраак болду.
Бирок баягы бул дыйкандын да мээнети да. Дыйкандын мээнети эми ал дыйканга да биз баягы сен аяка сатпай биздин элге сат деген ойдон алыспыз. Бирок ошентсе дагы ушул бул багытта биз иштерди жүргүзүп аттык. Жардам берип, ошол эле суу маселеси боюнча колдон келген жардамдарды бердик. Пандемия шартында дыйканчылык кылуу жергиликтүү эл үчүн оңойго турган жок. А карабай жазгы талаа иштерине тоскоолдуктар жаралбаш үчүн өкмөт болгон аракетин жумшады. Күйүүчү майлар, техникалык жабдуулардын карантинде талааларга өтүшү боюнча бир топ алгылыктуу иштер аткарылган. Кошумчаласак, Жайыл районунда айдоо аянты 76 000 гектарды түзөт, анын ичинен 46 000 гектарына кылкандуу дан эгиндери себилген. Чыпара Дөөт Казы кызы Күмүшбек Коттубеков, Нурлан Кулиев, СТВ.